14 жашында эки балалуу болгон кыз. Көптөгөн Азия элдеринде кыздардын балалык чагы эрте аяктайт, анткени башка аймактарга салыштырмалуу Азияда жана мусулман элдеринде кыздарды эрте турмушка узатышат. Көптөгөн ата энелер кыздарды күйөөгө узатмайынча жүктөн кутулбайбыз деп ойлошот, анткени тээ байыртадан эле кыздарды бирөөнүкү деп эсептешкен. Илгери 12-14 жашында эле кыздарды турмушка беришкен. Убакыттын өтүшү менен эрте турмуш курган кыздардын жаш курагы 16-17 жашты түзөт. Ал эми эрте турмушка чыгып, турмуштун кыйынчылыгын эрте баштаган Йемендеги кыз 14 жашында эки балалуу болгон. Кыз орто мектепте билим да алган эмес. Эми 14 жашында ал эки баланы кантип тарбиялайт деген пикир коомчулукта айтылууда. Нуджут Али ааламдагы эң жаш ажырашкан аял. Ал 8 жашында турмушка чыгып, 14 жашында эки баланын энеси болгон. Ал 2008-жылы жылдын аялы деп табылган.